Ооба, суунун боюнда турат. Мына карасаң, тетигин ачыкпы? Эми болсо чакырып туруп, ушундай деп эметип, мынакей монча баалады, мондай мондай болду деп туруп, акчасын колуна беришип коюш керек. Ал, наоборот, сүйүнгөн бойдон кетет. Бул канал жок болуп кеткен канал болчу, былтыр ачтык, а? Хорошо. Спасибо вам большое, пожалуйста. Вообще Спасибо вам, никаких здоровья. проблем, все, никаких проблем вообще. Вы молодцы, так город Вообще преобразили. Мону жаалып, анда төлөнүн жаап алчудай болсок, анда вообще станем, анда пробка болуп калат шаардын ичичи. Так, бул жерде жөө өткөндөр көпүрөбүз бар, туурабы? Так, плиталар, пол, эски плиталар демонтаж болуп алынды. Так, эми так, Суланбек Калматович, тема бүттүбү? Коммуникациялар жылы бүттү. Талант кайда жүрөт? Жылды. Водопровод жылды. Водопровод жылды, канализация жылды, бактар кыйылды, алынды, э? Так, все, значит, ребята, биздечи азыр убакыт аябай тар. Азыр где-то бир ай плюс минус убактыбыз бар да. Марттын бир 15-20ларынан суу береби уже? 20сынан. Вот, марттын 20сынан берсе, биякта 20 күн, бул жактан 12. Ну, бир ай бар экен плюс минус. Анын ичинде жаан чачын болот. Ошон үчүн азыр биринчи очередь, жигиттер, биринчи очередь мына үч көпүрөнү. Так, Сүйүнбаева, Атабаева, Саргалчаева, Төлөнова и Төлөнова. Үч көпүрөнү и 49 Санкт Петербург, төрт көчөнү биз подпоркасын куюп алышыбыз керек. Эгер подпоркасын куюп алсак, эртең суу келсечи, вообще иштей албай калабыз. Акырындап эмесин, плиталарын кое беребиз. Уже менде жумуш башталды. Кудай кааласа, мына подпоркасын бүтүрүп койсок, жалпы узуну канча болуп калды эме? Мына Казбаевич, 12 метр. 12 метр болду да. Так, бул жерде бактарактар баары алынды. Туурабы? Все. Жылдырып беришти, газды да жылдырып беришти. Газ жылдырдык. Эми бул жерде дальше, Милан, Подпорка. Подпорный стена, жеке. Баштады шеп. Ооба, подпорка, жүргүлө, барып көрөлү, лайк экен. Так, ошондо кайсы жеринен куя турган болдук эме? Иә. Жолдун устунан 9 метрге киребиз деди. 9 метрден кийин подпорный стена болот, анан ар жагын кылбайбыз деди. 9 метрди уруп, ошол жерге чейин барабыз. Азыр эме, Мирлан Казбаевич, жеке, могу жерден баштап, көпүрөдөн баштап тетиги эмеге чейин, Абжаловага чейин срочно бүтүрүш керек. Могу жолду чогуу ачыш керек да. Туура? Бул былтыр айтышкан, эсиңдеби, жыйында? Толук бойдон буюрса, мына мында 9 метрге чейин алып келип туруп, анан могу кереги, могу тоскоол болбогон бактардычы жөн эле формовка кылып коюш керек. Сонун калмак. Кереги жок булардычы лишний раз кыйып, зачем? Мыналарды могу токойду алып коюш керек, калганын кала берсин, макулбу? Жолдучу мондай кылып уклон кылабыз дагы, суу бул жака түшө берет. Лотоктун деле кереги жок болуп бияктачы. Бияка лотоктун кереги жок. Ооба, биякта эч ким жашабайт, э? Ай. Мына кара, суу да мына. Узкий экен өзү. Ооба, суунун боюнда турат. Мына карасаң. Тетигин ачыкпы? Могуларды ала бериш керек акырындапчы, тазалап. Кара, могу эме, сондай калмадычы. Кара, могу мусорларды карачы. Свалка болуп кетиптир. Биякта эч ким жашабайт экен да. Ай. А эмелеричи? Туугандары жок бекен? Я. Бир кыз, Россияда бир кызы бар экен. Билбейм деп коюптур. Ай. Мына кара, суунун боюнда турат, мына карачы. Мына. Совсем эле жарабай эле калыптыр булар, а? Бул жагында ошо баягы орус жашаган. Бар ал, а? Ол бар. Эме баягы сүйлөшкөн. А, өткөндө сүйлөшкөнбүз, ал даяр эле, ал бизди иштетип беле? Ал үстүнө эме асан сатат экен го. Ооба, жолдун кеңейишине байланыштуу снос иштерди туруп, бүт активировать этип, карап, түзүп, госактты эметип, туугандарына чалыш керек. Эгер жок боло турган болсо, анда акт түзүп, либо компенсация беребиз. Эгер эми Россияда болсо, биякта үйдүн кереги жок болсо керек. Туурабы? Эгер Россияда жашаса, аны только компенсация берип коюш керек. Мына, допустим, санаш керек канча. 1 сотоктой чыкпайт экен. Канча соток чыгат? 1 соток чыгабы? Ну, 1 сотик где-то бир. Даже 1 соток деле чыкпайт маянасы. Где-то бир 50 квадрат, 60 квадрат экен, жарым сотик. Ошону эмесин баалап туруп, акчасын берип коюш керек болду. Ага дагы эме болбойт. Туурабы? Эми болсо чакырып туруп, ушундай деп эметип, мынакей монча баалады, мондай мондай болду деп туруп, акчасын колуна беришип коюш керек. Ал, наоборот, сүйүнгөн бойдон кетет. Чем ыйлагандан. Азыр эне сайга берсең, эмне кылат ал? Жашабайт да барыбир. Сата албайт. Сата албайт эч жака, эч ким ала албайт уже. Макулбу? Ушуну бир мыйзам чегинде карап койгула. Бир жолу мондай тегиздеп подпорка куюлганда барыбир алынат. Монда ушу где ушул жерден куюлабы подпорка? Ушундай келип калат. Жээги менен Эй. жерге келип калат. Ооба, тем все равно алынат. Ооба, өздөрү билет, былтыр эки тарабын тең көрсөтүп чыккан. Ооба. Кичине көчтү, кайтып тетиги козырек улап атты, көрдүңбү? Жана тапчандары бар эмес беле? Самодельный көпүрө. Бияктан укмуш суу агат да. Я. Көп суу агат. Көп суу агат. Ошон үчүн мону сразу эметип туруп, могу көпүрөнү алып, заезд нар жагынан кылып бергиле. Макулбу? Ким? О, салам алейкум. Кандайсыз, Айшада? Жакшысызбы? Кудайга жакшыбы? Дениңизби жакшы? Өзүңүз кандайсыз? Кудайга шүгүр. Эл катары. Айшата, сизге азыр биз могу жолду жаптык, көрдүңүз да. Көпүрөнү чоңойтобуз. 12 метр көпүрө болот дагы, жол дагы чоңоет. Жол канча болду бизде? 22, 24 метр. 22, 24 болот да. Бул эми мурдатан бери көйгөй болчу го. Азыр биротоло чыгынганда бүтүрүп коелу. Анан мояктагы бүт кичикей жанагындай үйлөргө кирген заездден көпүрөлөрдү алып атабыз. Ошон үчүн могу көпүрөнү да алыш керек болуп калат, Айшата, сиздикин. Меники мен мыналарды, мына илгери көчө мына болгон да. Ана көчө болгон эмес. Ооба. Бул жерден чыгып алып туруп, мынадан кеткен. Жок, азыр көчөнү ачып беребиз. Азыр карап атам, мына Азамат Кандайович, карап бергиле, макулбу? Неме? Милан Казбаевич, булар эми жолсуз калбаш керек да. Азыр эртең тияктан казып келгенде сөө алынат да, ошон үчүн капа болбоңуздар, келип мен өзүм жеринен түшүндүрүп айтам. Я, бияктан киресиңер да. Жок, биякта жок. Биякта жол жок да. Жол азыр мына үч үйдөн кийин оңго бурулуп чыгат да тетемеден. Үч үйдөн кийин жол бар бияка кирген. Ар жакта могун параллельный көчө бар го жанагы. Мына караңыз, толуп бүткөн мынакей. Эртең суу келе турган болсо, могу сиздин үйүңүздөн баштап полный тияк затоп болот. Караңыз, толуп бүткөн да. Сонун калмаш, могуну алгандан кийин биротолочу тазалап коюш керек азырчы. Момент азыр. Көчөнү ачкандан кийин аласыңар. Көчөнү ачкандан кийин алабыз. Конечно. Силер өзүңөрдүн планыңарга туураласаңар. Ошону азыр эметиш керек. Санат жеринен келип көрүп, карап, тетиги каналдын боюнан келебиз, может быть. Эгер бияктан жолду ача албаса, каналдын боюнан келиш керек болуп калат. Карагыла. Жол мынау неме, больница бар эмес? Мусада. Ооба. Мусаданын тек жагында келген илгери. Ушу жол ушундай эле да. Ооба. Могул жерде турабыз. Ай. Могул жердин ограждениесине тозуп алып тур. Иә. Ачканда аркасы көчө эле, көрдүңүзбү? Ошону айтып атпаймынбы? Аркасы көчө. Эй. Ошо айттым го. Азыр могу эмеден келди го жанагы. Жана кара көпүрө кайда жүрөт? Эй, көпүрөдөн келет, ылдый жагынан келген көчө. Мына чоң көчөгө Эй. жол бар. А мына Сүйүнбаева, көрдүңбү мына, эй. Кайсы заборду алыш керек болуп калат? Мынанын аркасы, мынанын аркасы. Кана, көрүңүз. Забордун аркасы. Эй. Так, бир, эки, үч үй экен, а? Мына огород эле, үй жок. Эй, а, огород экен, эй. Все, бу. Жер буяка ачык. Ооба. Я. Эй, азыр келип тактап эметкиле. Адилет, көрдүңбү мына тетиги эмеден? Эме экен? Эй. А, огород эле экен да, бул тосуп алыптыр, э? Наржактан келсе, көчө келгенде ошол жерден туруп болуп калган да. Ооба. Все болду, түшүндүм. Так, эме. Милан Казбаевич, архитектор менен чогуу иштегиле, макулбу? Тетияктан жолду огородторуна келип ачып, мына жолду ачып бериш керек. Буну Буякта жительдер, буякта канча үй бүлө бар, Айшата? Төрт. А, төрт. Эгер могу көпүрөнү карчуудай болсок, сиз баары чыга албайсыз. Анткени тетиягынан баштап подпорный стена куюлат. Нары жака 10 метр бери жылат да. Мондай бир эле полоса го. Амин. Кана, Айшата? Амин. Кудай колдосун, жакшы кылып атасыңар, жүзүңөр жарык, туңар бийик болуп, Кудай колдосун. Амин. Аман болуңуз. Макул, Айшата, жакшы. Так, биз бул каналды жаңыдан ачтык, э, ким? Жаңы ачылды. Бул жок болчу. 30 жылдан бери. Бул канал жок болуп кеткен канал болчу. Былтыр ачтык, э? Бул кайсы эле? Жаңар канал, а? Ай. Саламатсызбы? Кандайсыз? Жакшысызбы? Рахмат. Бул деле эме болгон экен, көпүрөнүн үстүнөн өткөн экен да. А тигини кандай кылабыз? Ал деле ушундай футляр менен өтөт. Темир жол өткөзүп. Ошол футляр менен. Так. Так, азыр биз бул дагы ответственный эме. Мелис. Так, нары жака Семетей, сенсиң, э? Ал жака сен. Ушу, кудай кааласа, сен баштапсың. Ооба, бир апта, 10 күндө уже бүтүп каласың, э? Биз азыр балдар менен сүйлөштүк, 20-мартта суу келет уже чи. Ошондо сен наркы 49 менен Санкт Петербург, ооба, нары жагынан кошобу? Кошот. Бир тарапты кошот. Бир тарап. Мурда баягы эмеге 49га расчет алып, бияка да кошуп койгон экен. Эй. Кечээ менен жерин алып, бияка чыгарылып жол. Все, болду, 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 болду. Эң туура болот. Здравствуйте. А, конечно, конечно, можно. Вот такой вопрос. Мы вот на Атабаева, где жители живем, где снос 20 метров дом. Мы сдали в июне месяце на компенсацию все документы. Если дом дадим, тогда в срочном порядке Санат, аппарат, сен жителің, а? Ты тогда возьми их на машине, Милан Казбек, втроем, да, втроем поезжайте в Нисай, покажите 110 дом, хорошо? Отдадим и сразу договор заключим. И, да, и, И вы здесь спокойно будете уже делать, и мы. А мы будем разбирать тогда, что Все, вы разбирайтесь. Так, сейчас сколько время? Так, тогда, Санат, сейчас давайте 7:58. Давайте 9 часов вы ждите где? Вот тут, да? Үйүнө эле барам прямо. Хорошо, хорошо. Я Вы, Он меня сейчас на работу отвезет. Тогда позвонимся. Вы его знаете, да? Бекназар аке знаете, да? Постоянно будем связь. Бекназар — это наш домком? Хорошо, хорошо. Да, вы тогда возьми его тогда. Вы не поедете? Она поедет уже, отпросится. Ну, отпроситесь тогда, чтобы уверенно было. Спасибо Хорошо? вам большое, пожалуйста. Вообще Спасибо вам, никаких здоровья. проблем. Все, никаких проблем. Успехов. Вообще. Вы молодцы, так город Вообще, преобразили. Азыр пока жол жабылбайт. Жол жабылбайбыз. Анткени единственный жол болуп калат да. Тетияктан объездге тиги Сатиевке түшкөн единственный жол болуп калат. Ошон үчүн пока жолду жаппайбыз. Пока сен жанагы жолдун расширениясын карап, ооба, подпорный стенаны куюп, расширение кылып, ошол жерин жасай бер. Азыр могу жыйындан кийин барып көрөбүз. Так? Пока жолду жаппайбыз. Пока Төлөнованы пока не откроем. Төлөнованы ачмайынча эмени, Абжалованы пока эметпейбиз. Ооба, сиз өткөн 9-майга деп атпадык беле, ага жетишпей калат экенбиз. Же анткени могу жолду бүтүш керек да, Төлөновдучу. Карап көрөбүз азыр дагычы, карап көрөбүз. Азыр моуну, Абжалованы да, Төлөнованы жаап алчудай болсок, анда вообще станем. Анда пробка болуп калат шаардын ичичи. Макулбу? Ошон үчүн карайлык. Бул четинде иштей берет. Ооба, сен четинде иштей бер аныкы, макулбу? Анан сиздин берки үй боюнча кечинде жаздыңыз го, ошо жерин жеринен барып көрөлү, аба. А жеринен барып көрөлү. Азыр сиздин жанагы каналдын угун буруш керек болуп атат да. А жерде канал кеткен. Көрдүңөрбү, өткөндө былтыр сүйлөшпөдүк белек. Ошо боюнча эмне болду? Алабыз. Болбойт да, неме болсун. Ну, жеринен техсовет өткүлө анда, техсовет өтүп карайлы, аба, макулбу? Карап туруп эметели. Эми, конечно, безболезненный кылабыз, без сноса. Карап көрөлү. Анан эми айла жок болсо, анда өзүң таарынбайсыңар, макулбу? Биз азыр могу көчөнү көрүп коелу анда, макулбу? Эй. Эки жагын куюп туруп. Так, Сооронбай Кылмашевич, эмне болду атат биякта? Так, канализация эмне болду? Турбаны койдук. Бүттү, даяр, а, подключим. Так, светтер жылды, электроопоралар, а? Бизде маселе жок. Все. Маселе жок бул жерде. Так, эме ким? Милан Казбаевич, азыр могул жерден баштап, могу көпүрөдөн баштап тиги эмеге чейин. Жана развилка бар го. Бул жагы Токтогул мектеп, Королев көчө бар го. Ошол жерге чейин бир эметебиз. Макулбу, жеке? Ошол жерге чейин бир. Тетиги эмеден баштап, Атабаевадан баш, ой, тетиги Сүйүнбаевадан баштап, до конца тетиги Королевка чейин алып келебиз, бир этап. Бир этап. Азыр ошол жерге чейин. Могул жер канча болуп атат эмеден, Сүйүнбаевадан могул жерге чейин, эмеге чейин, Саргалча эме. Жок, Саргалчаевага чейин, Абжаловага чейин, Саргалча. 1,5 километрдей. Все, 1,5. Так, 1,5 километр и плюс Биягы 1 километр. 2,5 километр асфальт и бир, эки, үч көпүрө. Үч көпүрөнү карайбыз. Макул, үч көпүрөнү бүтүрүп туруп, анан дальше кыймылдайбыз. Макулбу? Все. Так. Эми, эме боюнча эмне болуп атат, ким? Нурлан Акимжанович, тиги 10 мектеп боюнча. Болду, баардыгы. Так, азыр бизде Карл Маркс мектеп. Карл Маркс мектеп. Бошоду. Бошоду, а? Бошоду бир. Так. Баканбаев баштады. Баканбаев баштады. Алыкулов баштады уже. Алыкулов баштады. Бузуп атышат уже. Барпы баштады. Төрт. Баштады. Ломоносов беш, беш мектеп. Баштады. И Учар менен алты. А калгандары уже бош участок. Хорошо. Я. Все, значит, биз эме жеке түшүндүң, э, Милан Казбаевич. Азыр 1,5 километр көпүрө, так, көпүрөнү эме Семетей сен, э? Сүйүнбаевдин көпүрөсү, наркы 49 менен Санкт Петербург эки көпүрө сеники. Ооба, 20сына кудай кааласа бүтөт. И 1,5 километр жол, эки көпүрө, и биягы бир, 2,5 километр, так, бир, эки көпүрө Мелистики. Все, болду. Так, замке сеники пока Абжалованы жаппайбыз. Пока Абжалованы жаппайбыз, азыр жеринен барып көрөбүз. Аны только жанагы кенен жер бар, биз жана расширение кылып чыктык го, ошо бурчтан баштап нар Каныбектин үйүнө чейин алып бара бересиң. Расширение кылып, подпоркасын куюп, эмете беребиз. Макулбу? Жолду кеңейтебиз.